Кайсы сүрөттө уй жөжөнүн жанында турат? Туура болгон жоопту танда. Биринчи сүрөттө жөжө менен уй бири бирине карама каршы турат, ал эми экинчи сүрөттө уй жөжөнүн жанында турат. Анда туура болгон экинчи вариант. Дагы бир мисал карап көрөлү. Кайсы пил дубалдын артында турат? Туура болгон жоопту танда. Биринчи сүрөттө пил дубалдын алдында турат, ал эми экинчи сүрөттө пил дубалдын артында турат. Анда туура болгон экинчи вариант. Дагы бир мисал карап көрөлү. Кайсы фигура жашыл төрт бурчтуктун түбүндө турат? Бул жерде жашыл төрт бурчтук берилген, анын түбүндө кызыл үч бурчтук бар. Демек, кызыл үч бурчтук жашыл төрт бурчтуктун түбүндө турат.